Петров Юрий Владимирович мен намылуун тегден каасын пронетен начальнигин сол бешин лебин. Үтөгүнүн мен Белсен Дарья Петровна мен сага көтөрөйтүндөр компанияга үлөйбин. Мен былырын бейм балагын ыга ковидтан өйдөн бутым. Этенге чепчедик арды бутым. Онда бу быйыл Сүрбекке 90 Сүрбекке көнүгөр коллективыңыта гам ковид вакцинаен ылдыбыт. Эпивак корона вакцинаны 90 Сүрбекер көнүгөр өз поликлиникага баран ылбытым. Бу ылык бутыныгөр баланы бийитне анкета отурбуттура. Офсайд дробезунан онна памятка билбиттире. Памятка улан побочный эффекттер тустарынан урулбут эте. Онна эрети эрепиттире. Өз көнүгөр сууну таакын ден физическая нагрузка туттунун ден он аргыйы таакыт ден. Манда көрдөрөргө паспорт, СНИЛС, полис надо бит. Терапевт браска көрдөрөгөн, давлениягын, пульскун, ону температураган бере бергенлер, окене вакцинаны турураллар. Ону утуз бейим вакциналан барамын баста күнгө кырдык недомоганиялан бытым. Онна этенге арттым. Бирген чөйбүн. Вакциналан баран балыгага 30 минут өстөтө сылча төйөрлөр, ол бетерен туруккун кетен көрөлөр, бартеренге болла жаар барыккун себебит. Бу вакциналан баран 100 күн сататы бэяхан карстанар басы белилер. Бу вакцинаны ылымынны толгуйдагдым, интернеты хасаган көрбүтүм, жанымдан айтыласыптым. Сөпкө жанан эребин улабын дуу сокту ден отомонна бидегер уларга баарынмытым билиген туругум этеңе антон вакцинаны бастыры ылбыт күнмер кыратык этим ачын ылбыта онна утукту сол жарке курдук болбутум анда сарсыныгар барытта чөлүгөр тиспите. Аны билген сүрбө бир күнү кетебин, аны сүрбө бир күнүнөн эми өз поликлиникага баран вакцинаны ыктакпын.